Баарына салам достор, сиздер менен футбол дүйнөсүндө болуп жаткан эң кызыктуу кабарлар менен футбол жаңылыктары каналы. Каналыбызда биринчилерден болсоңуз подписация кнопкасын басып жанындагы коңгуроочону басып коюңуз. Эгерде сиз биздин видеону биринчилерден болуп көрүүнү кааласаңыз, бүгүнкү чыгарылышты баштайбыз, экраныңызды чоңойтуп алыңыз. Маурисио Сарри А сериянын 23-турдан орун алган Веронага каршы оюндан кийин өз ой-пикирлери менен бөлүштү. Оюн оор кечти. Верона клубу оюн башынан эле бизге басым өткөргөнү көрүнүп турду. Негизинен эле акыркы убактарда конокто үйдөгү оюнга караганда жаман ойноп жатабыз. Биз ар бир оюнда жеңиш берилген эмес. Дагы да көбүрөөк мээнет кылышыбызды түшүнүп алуубуз керек деп Ювентус башкы машыктыруучусу Маурисио Сарри сөзүн аяктады. Барселона Каутинонун трансферин белгиледи. Барселона клубунун жарым коргоочусу Филиппе Каутинонун трансфери жөнүндө баш катырууда деп жазат Mundo Deportivo. Интернет блогунун кабарына караганда, Каталония клубунун жетекчилери бразилиялык футболчу үчүн трансфер базарында 100 миллион еврого сатып ала турган клуб табылбасын түшүнүп турат. Азыркы учурда ижара иретинде Бавария клубунда ойноп жаткан жарым коргоочуну Бавария клубу да сатып алууну ойлобой жатат. Керек болсо ижараны улантыш үчүн да жылдык 8 миллион евро төлөөнү каалабайт. Ушул себептен Барселона клубунун жетекчилери Бразилия курамасында ойногон футболчуну 80-90 миллион еврого да сатып жиберүүгө даяр. Маалымат үчүн айта кетсек, Филиппе Каутино Германия чемпионатында 18 оюн өткөрүп 6 гол киргизген жана 6 голдук пас чыгарып берген. Дибала Ювентуста 10 миллион евро маян алууну каалап жатат. Ювентус Пауло Дибала менен келишимди узартуу боюнча эки тарапта иш уланууда деп кабар берет Tutto Sport. Интернет блогунун кабарына караганда, Турин клубу 26 жаштагы аргентиналык футболчуга 2025-жылга чейин келишим сунуштоодо. Футболчу келишимге кол койгонго даяр, бирок жылдык маянасынын 10 миллион еврого жогорулашын каалап жатат. Дибаланын азыркы учурдагы клуб менен келишими 2022-жылга чейин түзүлгөн. Маалымат үчүн айта кетсек, Дибала бул сезондо 20 оюн өткөрүп 11 гол киргизип 11 голдук пас берген. Лаутаро Мартинес МЮга эмес Барсага өтмөкчү. Интер футболчусу Лаутаро Мартинес Манчестер Юнайтедке өтүүнү каалабайт деп кабар берет Испан интернет блогу. Маалыматка караганда, Манчестер Юнайтеддин сунушун аргентиналык футболчу четке каккан. Сушер жайында Мартинеске сунуш жөнөтмөкчү эле. Кандай болгондо да Интер жетекчилери кандай сунуш болбосун Лаутаро МЮга эмес Барсага өтүүсүн маалымдаган. Маалымат үчүн Интер футболчусунун трансфер наркы 111 миллион еврону түзөт. Маалымат үчүн айта кетсек, Лаутаро Мартинес А серияда 20 оюн өткөрүп 15 гол киргизген. Барселона клубунун коргоочусу Жерар Пике Испания кубогу жарым финал алкагында өткөн Атлетик клубуна каршы оюндан кийин өз ой-пикири менен бөлүшкөн. Месси жана Абидал туурасында да өз пикирин билдирген. Азыр ар бир клубда боло турган эски жараны козгонуу бактысы эмес. Баарыбыз өз күчүбүзгө жана клубка ишенебиз. Алдыда шоу болуп жаткан учурларга да жооп беребиз. Месси жана Абидал ким өзүнүн кайсыл жерде туура эмес, кайсыл жерде туура экенин жакшы түшүнүп турат. Бири-бирибизге таш атууну чейремиз. Бул бизге жардам бербейт. Биз көңүлүбүздү оюндарыбызга бурушубуз шарт. Бизди Барселонада жеңиштүү оюндар бириктирип турат, деп сөздөрүн аяктайт Марка нашириге берген интервьюсунда. Маалымат үчүн айта кетсек, Барселона Ла Лиганын 22-турунан кийин 46 упай топтоп экинчи тизмеде бара жатат. Бундеслиганын январь айындагы мыкты футболчусу аныкталды. Боруссия клубунун чабуучусу Эрлинг Холланд Бундеслиганын январь айынын эң мыкты футболчусу деп табылды. Холланд келишим менен ийгиликтерди багынтууда. Эрлинг Холланд Боруссия клубунда биринчи жолу бир оюнду толук 90 мүнөт ойноду, бирок тилекке каршы чабуучу гол киргизе албады. 2004-жылы ушул күнү Петр Чех Челси клубунун дарбазачысына айланган. Жоге Ювентус клубу Роналдо жана Мессинин бир клубда ойносуна аракет кылууда. Мына силерге фантастика. Ювентус клубу Барселона чабуучусу Лионель Мессини сатып алууну көздөп жатат. Бул тууралуу Зесан интернет блогу маалымат таркатты. Турин клубу аргентиналык чабуучуну сатып алуу үчүн Мессиге туура келген сунуш жөнөтмөкчү. Бул аркылуу Ювентус клубу чабууда Месси жана Роналдо бир клубда ойносун түзмөкчү. Сиздердин оюңуздарча, Месси Ювентус клубуна өткөнү жакшыбы же Манчестер Сити клубунабы?
же Барселонада калганы жакшы? Ой пикириңизди комментарийга калтырыңыз. Ой пикириңизди албетте күтөм. Ушуну менен видеобуз аягына чыкты. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө аман болуңуздар, жакса лайк басыңыздар.